Өлкөдө жыл башынан бери Орусия өндүрүмдүүлүгүнөн чыккан күйүүчү бензиндин тоннасы 300 доллардан 500 долларга чейин көтөрүлгөн. Ал эми калаа ичиндеги күйүүчү майлар бир жума мурун 39 сом 90 тыйындан туура келсе, ал эми учурда 42 сом 90 тыйынга чейин көтөрүлгөн. Мойдун Кошоев шаар ичинде такси кызматын аркалап үй бүлөсүн багат. Ал үй окатын жүргүнчүлөрдү ташуудан түшкөн каражаттын эсебинен төлөйт. Бирок соңку бир айдагы күйүүчү майдын кымбаттоосу анын негизги кирешесине бир топ терс таасир берди. Азыркы тапкан акчасы автоунасына май куйгандан артпай калган. Арзан маалында мисалы үчүн мен 250 сом, 300 сом менен иштешмин. 250, 300 сом менен ашып кетсе. Азыр эми 400 сом, 500 сомсуз болбой калды. Эми бензин көтөрүлүп атат, таксинин аркын көтөрө албайт экенбиз. Учетчигибиз бар. Ошо менен жүрөбүз. Барабыз, кайра кайтып, суу кайтып келсек эле ошо бензин көчөгө эле кетип калып атат да мындайча айтканда. Бир эле күйүүчү май эмес, базардагы азык-түлүк, кийим-кечеге чейин кымбаттаган. Ошого жараша айлык маяна пенсиялардагы көтөрүлсө жакшы болмок дегендер да жок эмес. Жашоо кыйындап баратат. Муну текшерген адам жок. Такты контроль жок да гана күндөн күнгө заправкаларга барсаң, 50 тиндан кошуп атып уже 41 сомдон ашып кетти. Муну контроль кылыш керек да. Контроль кыла турган монополия деген кызмат болчу эле. Аны контролдош керек. Анан эле ушу кызматка келип алалы, жайланышып алалы деп эле турган менен убакыт өтүп атат. Эл кыйналып баратат. Жашоо кыйындап барат. Пенсия жанагы ордунда эле турат. Бааны жөнгө салуучу антимонополия кызматы билдиргендей, башка өлкөлөргө салыштырмалуу эң арзан күйүүчү май Казакстанда, андан кийин эле биздин өлкөдө. Кыргызстан 98% күйүүчү майды сырттан импорт менен алып келет. Баасы да ошого жараша дейт. Пайызга айтып кетсек, бүгүнкү күндө ушу бир айдын ичинде 3%дан 7%га чейин көтөрүлдү да. Эгерде бир айдын ичинде 20%дан ашык көтөрүлүп кеткен болсо, ошол экономика министрлиги аркылуу өкмөткө сунуштайбыз. Ошол өкмөт тарабынан 3 айлык чектөө киргизүү боюнча, ошо баанын көзөмөлдөө боюнча. Аны дагы бир айтып кетсем нерсеси, ошол биз чектеген баа койгон чакта деле, эгерде алардын алып келген баасына бул жерде алардын расходун кошобуз, налогдорду кошобуз, ошондо эң жогорку деңгээлде деп. Эгер алар действительно 38 сомдон келип түшсө, алардын өздөрүнүн расходун кошуп, 41ге туура келип, 43ке туура келип, ошого туура келип, ошол жогорку деңгээлде чекти баасын коюп беребиз да. Эгер действительно Россиядан кымбат келсе, биз аны деле ошо аны менен кармап кала албайбыз деген. Былтыркыга салыштырмалуу быйыл нефтиге болгон баа кескин жогорулаган. Бензин бизнеси менен алектенген нефти трейдерлердин айтымында жазында баалар 50 сомго чейин көтөрүлүшү мүмкүн. Ага Россиянын мунайзат рыногунда күйүүчү майлоочу материалдардын баасы өсүп жаткан себеп. Бензин орто эсеп менен тоннасына 91.6 долларга, дизель тоннасына 25 долларга чейин кымбаттаган. Ошондой эле ассоциация былтыр февралда Кыргызстанда доллар 69.84 сом болсо, азыр 85 сомго чейин жеткенин эске салды. Нефти трейдерлеринин аракети менен бүгүнкү күндө ошо баалардын жогорулашы Кыргызстан боюнча бензин группасына орто эсеп менен 14%дан ашык эмес. Сом менен айтканда 5 сом тегерегинде кымбаттоо болду. Бирок бул кымбаттоо айтып атабызго, Россия Федерациясы мына март айына дагы бүгүнкү күндө дагы жогорулатты. Ошондуктан кымбаттоо дагы эле болот. Маалыматка ылайык, Баткен облусунун айрым жерлеринде күйүүчү майдын кээ бир түрлөрү тартыш болууда. Кыргызстан бензиндин наркы боюнча 181 өлкөнүн ичинен 11-чи орунда турарын кабарлады. Ал эми импорттоочу өлкөлөрдүн ичинен эң арзан бензин деп табылган. Башка алдыңкы 20 өлкө мунайды өндүрүүчү жана экспорттоочу болуп саналат. Алар Венесуэла, Сауд Аравиясы, Түркмөнстан, Кувейт, Бириккен Араб Эмирлиги, Иран, Казакстан, Нигерия жана башкалар. Ал эми дүйнө жүзүндө 1 литр бензиндин орточо баасы 1.106 долларды түзөт. Кыргызстанда учурда 1.455 доллар. Айымкан Исралгыз, Азам Бузириков, Ынтымак. Жазан келет, Россиядан кымбат келип атат. Ошонун негизинде бизде кымбат сатылып атат. Дагы бир айтып кетчү нерсе, бизге 97%ын сырттан алып келебиз ушул күйүүчү майлоочу майлардын. Ошол эле Россиянын өзүндө бүгүнкү күндө биздин акчага сомго болгондо 49 сомдун айланасында сатылып атат. Бизге баягы налог жок келгендиктен бизге ушунчу арзан. Казакстандан кийинки эле эң арзан бензин ушул Кыргызстанда сатылып атат да. Бул эми канчага чейин ушундай болот? Эми эгерде Россияда кымбат болсо, бизде көтөрүлөт да. Бул негизинен дүйнөлүк биржа ошол Ленинградда, ошо Россиядан Ленинградда болот экен. Азыркы Санкт-Петербургда, ошо нефтинин баасы 15-17% көтөрүлүптүр.
Şunun neyizinde şu nefse trejilerin aytusu boyunca şu benzin şu kımmat kele başlaptırlar. Şunun neyizinde kımmat da otar. Biz anda bunda bulut da, eğer de bu neyizinden azı payız gaitip getsek, bugün künde şu bir aydın içinde 3 payızdan 7 payızga çeyin götürdü de. Eğer de bir aydın içinde 20 payızdan aşık götürüp getken bolsa, şu ekonomika ministerliği arkalı hükümetke sunuştayız, şu hükümet tarafından 3 aylık çektiği girgizü boyunca, şu bağının közömölde boyunca. Anı daha bir aydın küresan dersesi, şu biz çektiğin bağı koyu çakta dili, eğer daların alıp gelgen bağısına bu cihaz daların raskotun koşuğuz, maloktörde koşuğuz, onda en cevorku dengelinde. Eğer dalar listesine 38 somdan kelip düşse, daların yüzden raskotun koşuk, 40 birge turu gelip, 43 turu gelip, oşuğa turu gelip, oşuğa cevorku dengelinde çekti, bağısını koyup veriyoruz. Eğer listesine rastiyadan kımbat gelse, biz anı dili, anımına karmak kal almayız degen emedeyiz. Yok, düşündür işlerin cürgüp çatağız, keskin götür böyle de. Bu işi kısayın boyunca biz künüge monitörünü cürgüp çatağız. Düşündür sen, daların aytusunda, şu, Bişkek'ten gelip, Бишкектен буларга өздөрүнүн баасын коюп берет. Ошто мынанчадан сатылсын. Мындайча айтканда бизде ошо Бишкектен Ошко чейинке келген ба, эгерде дистоплюга 1 сом 50 тыйын кошулат экен, жанагы калган бензиндерге 1 сом 70 тыйын кошулат да. Эгерде мындан ары Баткенге кетсе, алар өздөрүнүн тарифи бар. Бизде мындайча айтканда өзгөнгө чейин бир тариф болот, андан өзгөндөн Ошко келгенде башкалар өзгөнгө чейин 1.5 сомдон, мындайча айтканда именно Куршапка чейинкиси. Ошондо өздөрүнүн тарифтери бар да. Муну негизинен Бишкектен коюлат ушул компаниялардын эмелери. Алар жол кир акысын кошуп, анан ошол баада сатылат. Жашоо кыйында баратат. Муну текшерген адам жок. Такты контрол жок да, анан күндөн күнгө заправкаларга барсаң, 50 тыйындан кошуп атып уже 41 сомдон ашып кетти. Канча болду? 42.90 болуп калды. Муну контрол кылыш керек да. Контрол кыла турган монополия деген кызмат болчу эле. Аны контролдош керек. Анан эле ушу кызматка келип алалы, жайланышып алалы деп эле турган менен убакыт өтүп атат. Эл кыйналып баратат. Жашоо кыйында барат. Пенсия жанагы ордунда эле турат. Иштейин десе жаштар жумушу жок. Эмне кылат? Көчөнүн баарында бекерчи болуп кетти. Жумуш таап берсин, эч ким законго закончу болбой эле өзүнүн жумушу менен эмне кылат? Кымбаттагандан бери күнүнө канча сомдук бензин куюп калдыңыз ага сиз? Күнүнө 500 сомдук бензин куямбы? Жетпейт. Көп болсо 200 сом чөнтөгө калат, же 300. Нанга чайга эптеп жашаш керек, нан алыш керек, чай алсаң болду. Пенсияга чыгайын десең 63'ке чыгыш керек, өлүп болосуң ага чейин. Кошоев Мойдун, ушул жерде кичине такси кылып иштейм мен бекер убактымда. Айласыздын иши болуп атат. Эми азыр бензин азыр эмнеге көтөрүлүп атат эми биз түшүнбөйт экенбиз карапайым адамбыз. Мурун мисалы үчүн 250-300 сом менен иштесек кечке, азыр 400-500 сомсуз иш болбой калды. Куйган бензинибиз акча эле кетип атат да мындайча айтканда. Арзан малында мисалы үчүн мен 250 сом 300 сом менен иштечүмүн. 250-300 сом менен ашып кетсе. Азыр эми 400 сом 500 сомсуз болбой калды. Эми бензин көтөрүлүп атат, таксинин наркын көтөрө албайт экенбиз. Үчөө чегибиз бар. Ошо менен жүрөбүз. Барабыз кайра кайтып келсек эле ошо бензини бензин көчөгө эле кетип калып атат да мындайча айтканда. Бензин эмне себептен ашып атат аны биз эми түшүнбөйт экенбиз. Бензин канча сом болсо сиздердин капчыңыздарга туура келет. Эми бизге канча арзан болсо элге деле жакшы эле бизге деле жакшы болот эле. Бензин ашып атат дагы бүт нерсе ошого карап продуктабыздан бүт бар жогу эле ашып атат да. Бир жагынан доллар ашып атат. Эми өкмөттүн деле чамасы жетпей калды окшойт. Бүт бар жогочу. Şimdi böyle kalalım.
Şimdi tabi oraya çıkalım da şimdi. Hoş geldin.